Даже тийинге даяр эмесмин мен. Билген эмесмин вообще, вообще бүткөн эмесмин шал сачын. Учурда айым отсаңыз. Эчтеке билбейт ам, ишенбейт ам, как будто түшүндөгүдөй болуп атат чын. Не болуп атат, вообще не понимаю. Alma Media YouTube kanalın görüşçüleri. Bugün 12 yanvarda Manas Kinoteatrında Super Malina tasmasının beta çarın ötüdü. Hazır biz filmdin rejissoru, jana senaristi, jana başkarmandar menen kıskaça mayık kurmakçıyız. Salamatsızlar bı. Birinciden filmdin beta çarı men kutuktayız. Birinciyle soruğuz filmde kanday kıyınçılıklar boldu? Мачин Вайнер болуп эле жүрүп анан туруп кино тартып кеттик, э? Кыйынчылыктар болду. Бардык жерге айтып отурабыз. Кино тартылып отурганда жылуу болчу погода. Анан биз ошол погодага карата формаларды кийип алганбыз, шорты, футболка, жука кийимдерди. Анан кино аягына жеткенде күн сууктап кетти, түндө тартылып аткан кинолор болот, моменттер болот да, ошолордо үшүп тоңуп калат деп, ушундай моменттер, кыйынчылыктар болду. Анан баягы мен лично мен өзүмө айтайын, өзүмдүн ролумду ойнош кичине кыйыныраак болду. Именно роль боюнча кыйын деле жараткан жок. Башка жактан съёмочно, мисалы, чоң команда менен, башка кишилер менен, улуу актёрлор менен иштешкенде, алардын ар бирин капризине чыдаган, ошол жерлерде кыйыныраак болду. Дагы съёмкага көп нерсе керек, анын баарын издеп табыш керек. Ушундай нерселер эле кыйын болбосо, а так анын баарын негизи чогуу жеңсек болот. Ошо. Эркек менен кыздын денесин алмашып аткаруу кандай экен өзү негизи? Ошол кичине мага кыйынчылык, кыйынчылык туудурду. Каблук кийген кыйын болду ошо. Жок, мен каблук кийип кыздын кийимин кийген жокмун. Мен эркектин да эмесинде болдум. Болгону биздин душабыз алмашты, манерабыз алмашып кетти, ушундай болду. Анан кээ бир ойноп аткан жерден мен өзүмөн өзүм мындай ийдеп ийоттум да. Жиркенич болуп кыздын манерасын аткарам да. Ошентип атып ийип токтотуп ийип анан кайра айла жок ойнош керек ойно. Сиз үчүнчү? Мага наоборот жакты да эркек мүнөз болгон. Эркектерге баардыгы оңой болот экен. Кээ бирлер просто ответственность албасаң, а так эркек болгон сонун экен. Бул ролдон кийин кыз менен эркектин кандай десем, сиз кыздыкын же сиз эркектикин мындай кандай болушун мындай женский полду түшүнүү мен айтып койдум. Ошол максатта тартылган бул кино, ошол ажырашууларды мындай кичине азайтуу максатында тартылган мындай бир ажырашуу азайыш үчүн эркек менен аял киши экөө бири бирин түшүнө билиш керек, экөө бири бирин качан түшүнө билет, экөө бири бирин ордунда болгондо түшүнө билет. Ошону максатта тартылган. Бизди да айтып атпайсызбы, түшүндүңөрбү деген сыяктуу суроо бергиңиз келди окшойт. Ошо айтып атпайм, мен буга чейин эркек деген ответственность алып жүргөнүн мен билчү эмес экенмин да. Ошо ролду ойноп анан кийин эркектин көптөгөн ответственностьтарын, милдеттерин деген. Ошолорун билдим, түшүндүм десем болот. Ошол ролго аябай нурсе кирип кетип, съёмка убагында мени сабап ийип аткан күндөр болду, кусагым тойгузуп атты. Режиссер айтып калды, фильм силердин вайндан, малиновое отношение деген вайндан келип чыкты депчи. Эмне үчүн малиновое отношение, эмне үчүн мандарин эмес, же банан эмес, же клубника эмес? Просто малина. Малина, просто деген малина эң таттуу болот го. Малина деген назик. Анан малина деген бул өзү эле ат эле айтып атпайбы, малина депчи. Малина деген бул малинаны түшүндүрөт да. Ошон үчүн малинага түшүндү. Кадр артында күлкүлүү окуялар. Кадр артында күлкүлүү окуялар. Аябай көп. Каждый мисалы кызды ойноп аткан жеринен толтура күлкүлүү окуя. Мен эркекти ойноп аткан жерлеринен күлкүлүү окуялар аябай көп. Же бир урушуп кетип, анан кайра ойной албай, бири бирисине келише албай, ушундай кызыктуу окуялар аябай көп болду кадр артында. Буюрса кинодон дагы көрөсүздөр. Кинонун аягында дагы кадр сыртындагы кичинекей видео бар, ошону көрсөңүздөр болот. Рахмат, ишиңиздерге ийгилик. Дагы тасмаларды жаратып жүрөбүз. Чоң рахмат. Команда тасма тарталы деген сериал тарталы деген ой бар болчу. Анан Медер менен Нуриза малиновое отношение деген вайндар сериалы менен элге жакшы таанылбады. Анан ошондон улам келип чыккан идея болгон. Ойлонуп отуруп келгиле
кино эле тарталы дедик. Анан киного Медерди дагы, Нуризан дагы, анан Малинан да башка каарман кылып коёлу деп чечтик. Анан эмнеге Супер Малина деп аталып калганы боюнча кемени кандай атасаң ошондой сүзөт деп коткон. Андай ошо. Жакшы сүзүп кетсинчи, супер болсунчу деп Супер Малина деп койдук. Сценарийди жасаганга канча убакыт керектелди? Негизинен жалпы жондон кинонун ишке ашышы, идеянын ишке ашышы бир жарым жыл талап кылды. Башында сериал катары жазылган болчу, кагазга түшүлгөн даяр. Аны балким тартып калабыз. Анан бирок акырында келип жалпы жондон ошо жарым жыл болду го дейм. Монтаж аны жакында сериалын деле көрүп калышыбыз мүмкүн экен да? Толук мүмкүн, толук мүмкүн. Командабыз менен азыр дагы 1-2 сериалдын үстүндө иштеп атабыз, буюрса. Жакында жакшы нерселерге күбө болуп каласыздар. Актер болгон кандай экен? Өзү кадрга түшкөн өзү. Кыйын экен аябай. Мындай караганда оңой эле сезиле берет го, бирок чындап эле кыйын экен. Мен актерлорго баа берип калдым. Кээде күн жылуу моментти тартып туруп, анан кайра кошуш керек болуп калганда уже сууктап кетти күн. Жеңил кийим менен тартылып аттык. Ошондой кыйынчылыктар бар экен. Бул фильмге жазган сценарийиңиз? Фильмге жазган сценарийиңиз канчанчы болуп атат ошондо? Буга чейин сериалга жазгам. Элдос деген инибиздин Вайнер сериалында со сценарист болгон. Эгер аны санай турган болсок, демек экинчи негизи мындай сценарийлер бар, бирок алар ишке ашса элек. Ишиңизге ийгилик. Рахмат жок. Кимси өзүн? Нуриза менин курбу кызым болот. Медер дагы сонун ойноптур. Нуриза Медер болуп дагы сонун ойноптур. Ошондуктан экөөнө тең 5. Кино жакты өзү кандай болду? Ооба, жакшы болуптур, сонун болуптур. Жакшы тартышыптыр. Актерлорго берген баасы? Актерлорго берген. Мен билишим боюнча актерлор жаңы тартылып атат. Жакшы уровеньде тартылып туруп, биринчи уровень болсо дагы. Жакшы, ошончо улантып кете берсиң. Өйдөнкү деңгээлде болуп туруп, аябай. Анын кинодон дагы эң аягында деген ушу предложение кылган жери вообще эле сонун болду. Актерский Нуриза молодец, Нуриза жакшы аткарды, Медер да жакшы аткарыптыр. Деги эле баардык кино составы жакшы, өйдөнкү деңгээлде тартыптыр. Молодцы. Дагы ушудан ары дагы көп-көп сонун киноларды жарата берсин деп тилейбиз. Ошо жакшы болду. Кандай болду? Кино сонун болуптур. Муну көргөн да көрбөгөн да армандады. Анан баарыңарды чакырат элем. Биринчи эмгек болсо да, как будто 99 жолу ушундай кинолорду тартып жүргөн адамдардай жасашыптыр. Жалпы командага ийгилик. Жалпы көрүүчүлөр чакырам, белгиле. Келип, өзгөчө мындай жаштар барго, мындай сүйлөшүп жүргөн, үйлөнө элек. Ошол үйлөнө элек жаштар сөзсүз ушул киного келгиле. Рахмат.
Anan bizden operatör Bektin, jardamçısı Aydan. Kol çabalar. Anan ben de öbür balası kol çabalar. Ахмол шоу үчүн сиздерге чоң рахмат. Бакыт болсо, сайт бана жолдоңуз. Болуп сүйлөбүз, сүйлөшүлөр барбы? Мендер коңсу сурадым, муну күттүңүз беле? Жок, вообще күткөн эмесмин. Мен турмушка даже тийгенге даяр эмесмин. Мен билген эмесмин вообще. Вообще күткөн эмесмин шалса чын. Учурда эми болсоңуз. Эчтеке билбей там, ишенбей там, как будто түшүндөгүдөй болот чын. Не болот вообще, не понимаю.